Саламатсыздарбы! Бул чукул видео кайрылуу Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигине жана министр Руслан Казакбаевка жолдонот. Урматтуу Руслан Казакбаев жана министрликтин жааматы, мындан бир нече саат мурун кыргызстандык жаран кармалып, анан ошол жерде митингге акча үчүн, 200 доллар үчүн дедиби, 90 000 теңге үчүн катышып атканын мойнуна алган видео тарап атат азыр соцсеттерде. Мен сиздерге айтып коет элем, бул деген кыргызстандык джазовый пианист, музыкант Викрам Рузахунов деген атактуу джазовый пианист, музыкант. Бул деген көз мындай видеодо көрүнүп турат, мындай сабап, ур тепкиге алып туруп, ошол жалган жалааны мойнуна алдырганы көрүнүп турат. Себеп дегенде, бул музыкант андайга барышы мүмкүн эмес. Себеп дегенде, бул деген баягы пианист катары, музыкант катары Казакстанга барып иштеп жүрөт, дайым ресторандарга барып ойноп, жаңы жылдык баягындай кечелерге ойноп келгени барган окшойт. Бунун өзүнүн негизи эле баягы чыгып жүргөн, музыкант катары иштеп жүргөн акчасы деле кымбат. Ага мындай бир болбогон бир 200 доллар үчүн митингге катышкандын кереги жок болчу. Анан кийин бул жерде көрүнүп эле турат, баягы бир атайын жатталма сөздөрдү жаттаттырып туруп эле мойнуна алдырып койгону көрүнүп турат. Ошондуктан суранар элебиз баарыбыз, мен музыканттардын атынан дагы суранат элем, урматтуу Руслан Казакбаев, тез арада ушул кырдаалды мындай бир териштирип, сураштырып, анан кийин ушул биздин жараныбызды жана мындан башка дагы биздин көп кыргызстандык жарандар мүмкүн ушундайга кабыл болуп калып атышы мүмкүн, жалган жалаага. Тез арада ушул баягы ушуну териштирип, анан кийин биздин жарандарыбызды Кыргызстанга алып келишиңиздерди өтүнөбүз.